Германиядан магистратураны аяктаган ноокаттык Абдуллабек Кыргызстанда асыл тукум уйларды суррогаттык жол менен көбөйтүү боюнча доктордук ишин жактайт. Абдуллабек Асан уулу Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылында төрөлгөн. Мектепти аяктап, аскердик кызматты өтөгөндөн кийин Орусиянын мамлекеттик айыл чарба академиясында билим алып, эки жолу алмашуу программасы аркылуу Германиядан такшалтмадан өтүп келген. Бакалаврды аяктап, Германиянын Вайнштефан Трисдорф университетинде эл аралык агрардык менеджмент боюнча магистратура даражасын алган. Окуудагы жана спорттогу жетишкендиктери үчүн стипендияга ээ болгон. Абдуллабек магистратура учурунда асыл тукум букалардын уруктарын дүйнө жүзүнө саткан ири германиялык компаниядан такшалтма өтүп, кийин компания аны жумушка алып калган. Учурда Абдуллабек бул компанияда асыл тукум малдарды көбөйтүү жана эмбрион трансплантациясы боюнча иш жүргүзүүдө. Ал жакын арада Кыргызстанда асыл тукум малды суррогаттык жол менен көбөйтүү боюнча доктордук ишин баштайт. Абдуллабек Асан уулу менен болгон толук маекти Лимон Медиа порталынан окуй аласыздар.